Ыйман — Алла Тааланын өтө ыйык, улук белектери. Бул көчөдө калган нерсе эмес, ар кимге эле бериле бербейт. Алла Таала ошон үчүн айтат: «Биз силерди мажбурлап, силерге жармаштырып коебузбу? Силер каалабасаңар деле, жактырбай турсаңар деле, эме, кой, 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 кой» деп. Андай эмес, анчалык эле баасы жок, андай эмес, туугандар. Талабың барбы, сага беребиз. Талабың жокпу, жактырбайсыңбы, кете бер. Талабы барга берет Алла Субханала Таала, талабы жокко Алла Таала ага аны бир мажбурлап, аркасынан жалдырап бере турган нерсе эмес да булчу. Буну жалдырап ала турган нерсе, жалдырап сурай турган нерсе, жармаштырып кое турган нерсе эмес да. Мен муктаж эмесмин деп айта турган нерсе эмес да ыйман. Караңыз, намаз беш убакыт фарз, зекет, орозо. Орозо болсо бир жылда бир жолу, ажылык өмүрүндө бир жолу, зекет байларга гана. Бирок могу ыйман 24 саат фарз да. Кудайым сактасын, ыймандын күрөшү, ыймандыкы өтө опасно. Өтө чоң ийгилик дагы, өтө чоң азап дагы бар бул. Ыйман менен кетсе, түбөлүктүү бейиш. Өмүр бою жакшы жашап туруп, акырында ошо бир минута, бир секундда ыймандан чыгып кетиши мүмкүн. Коркунучтуу. Анда түбөлүктүү тозок. Акыркы жашоодо өтөйүн деп атканда ыйман келтирилиши мүмкүн. Калима айтып берди, баардык күнөөсү кечирилди, бейишке кирди. Ошондуктан, туугандар, ыйман маселеси, биринчиден, мунун баасы жок да, мунун баасы жок, таксыр. Бир баа айта албайсың да буга. Түбөлүктүү бейиш берилип атканын кандай бул баалайсың? Анан ошондой баалуу нерсени Алла Таала бизге эмне, мажбурлап эле жармаштырабы эле, каалабасаң деле? Ыйман, хидаят — Алланын улуу неаматтары, таксыр.